Жакшы адамдар, кадам таштайм жаза баспай ээн кылдат. Адам деген аттын өзү зор мандат. Тараза ооп, жардан түртүп ар түркүн, кээде сынап тагдыр тартат жар кылчак. Жакшы адамдар жандап жүрсө жанымда, жашоом бакыт, баардык ишим жайында. Жакшы сөзү бүт түйшүктөн арылтып, жалп деп өчкөн оттой айлантат жалынга. Жаратканда сындап турат жакшысын, жактырбайт ал текебер, пас бакшысын. Жакшылык иш, адал мээнет жактырган жакшы адамдар бул дүйнөдө жашасын. Жараткан соң баарын тегиз экиден жандап жүрөт ак карасы деп билем. Адамзатка жаратканым кандай заман берсе да, адам заты көп жашасын деп тилейм. Аалам бетин ак пейилдер каптаган жакшы адамдар көп болсо экен деп тилейм.